Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Сатууга бүгүн мына ушул тор ат чыгат, туугандар. Жашы жазга 6 азый болду. Ой, 6 азый дейм, 6 жаш болду. Ошондо канча азый болуп калат? 3 азый. 3 азый болуп калат, э? Бою 1,70, туугандар. Азыр маалыматын алабыз. Аттын маалыматын бериңчи. Маалыматы ушул декабрда келген. Россиядан. Россиядан келген. Анан бир эки жолу эле минилген, өтө курчак. Ошо тарбиялайм дегендерге эле бар да, ошо тарбиялап жөнөтсө, жакшы ат болот. Буту, колдору кандай? Ден соолугу жакшыбы? Ичип жеши, ден соолугуна жооп. Жаныбар, чоң жылкы экен, а? Бою канча бар? 1,70 азыр өлчөдүк уровень ге. Уровень ге 1,70, э? Буттары тазабы, буалары жокпу, шишкен жерлери? Таза, бүт жагына жооп. Үйүргө коюлганбы, коюлбаганбы бул? Үйүрү бар. Үйүрү бар, э? Мынакей, жаныбар. Ай, жаныбар, карагылачы, өтө резвый жылкы экен. Бою дагы бийик экен. 1,70, мына арка жактарын, чатка аяктарын көрсөңөр болот. Алды жактарын көрсөтөйүнчү, төшүн. Аттан. Омуруунда кеңдиктерин көргүлө. Туяктары таза. Төрт туягы тең таза экен. Туяктарын көрүп тургандай, тегерек кара тик туяктар экен. Буттары таза. Чу, чу. Аттын турган дареги, туугандар, Бишкек шаары, Степной айылында. Чу, чу. Жаныбар. Мынакей. Жаныбар жакшы тарбия керек экен да минип. Буттары, ден соолугу, кыскасы, баардыгы жакшы экен. Аттын баасын канча дейбиз эми, баасына келсек? Баасын айтың. Баасы 6,5 миң. Сүйлөшүүлөр. 6,5 миң доллар, э? Кеми барбы? Болот, кеми бар. Доставка кандай болот? За граница? Бар, любой жагына. Кыргызстан ичинде да бар, э, доставка? Любой жагына. Атты келип көрсө болот. Келип көрсө болот. Келип минип да көрсө. Мына, туугандар, маалыматын алып бердик. Болушунча ат кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар. Аттын баасы 6,5 миң болду. Бир аз кеми бар экен. Жеткирүүлөрү, за граница чыгарышы, Кыргызстан ичи баардык мүмкүнчүлүктөр бар. Чу, чу, чу. Аттын боюн, бийиктигин мындай жанына келип койчу, боюн көрүп коелучу. Примерно 1,70 деген менен бир мындай ориентир алып көрсөңөр. Мына, туугандар, аттын узундуктары дагы, мына курчтуктары өтө курч экен, чуркаштары дагы жакшы экен. Азыр ат семиз экен, көптөн бери иймилбей туруптур.